Ассалому алейкум, амансыздарбы? Дагы бир жолу, кыргыз элим, кайрадан биз Ош Жапалак унаа базарындабыз. 23-апрель, жекшемби күн. Сиздерге Ланостордун баасын тактап айтып беребиз. Азыр биз менен биздин каналга чогуу болуңуздар. Сурайлы, чогуу кеттик. 2008-жылы чыгарылган, 1.5 объем, 7-8 литр расход кылат, механика. Телефон номерлери жазылып турат. Ассалому алейкум, ага. Амансызбы, аке? Ден соолугуңуз жакшы, аке? Баасы канча? 200 канча? 215 000 деп атыптыр. Кеми бар экен. Мотор кандай, аке? Жакшы. Ходовкалары жакшы. Гидравлика бар? Кондиционер? Кондиционер жок, алды электропакет Россияда. Электропакет Россия экен. Боло турган баасын канча дедиңиз ушунда? Боло турган 200 000. Тоголок 200 000 кылып берет экен. Байланышыңыздар, урматтуу көрөрмандар. Болду, номерин тартып, мына чыгарып коебуз. 679 номерине байланыша бересиздер. Сүйлөшүп, сразу алып кете бересиздер, урматтуу көрөрмандар, жаккан болсо. Кийинки Ланос Коралы, 2005 чыгарылышы, 1.5 объем, механика. Гидравлика барбы, ака? Простой. Ассалому алейкум, жакшысызбы? Боло турган баасы канча болот, ака? 170. 170 000. 170 000 дейт, туугандар, боло турган баасы. Байланышыңыздар, алып калсаңыздар, срочно сатылат. Кийинки Ланосту да көрө кетели. Чыгарылган жылы 97, 1.5 объем. Телефон номерлери жазылып турат. Простой, бака? Мотор баардыгы простой. Российский? Жок, Корея. Корея. Чыгарылган жылы Корея экен жагы. Боло турган баасы канча болот, ака? 190 000. Сүйлөшөбүз дейт, 190 000 айланасы келсе берем дейт, туугандар, ушул Ланосту. Кийинки Ланосту да көрөлү. Корея, механика, 99-жылы чыгарылган, 1.5 объем. Телефон номерлерин жазып коюптур. Камри автобуну сатылат. Мынакей ички көрүнүшү. Гидравлика барбы, ака? О, простой эмес, демек гидравлика бар, кондиционер бар экен, электропакет. Каяктыкы? Кореяныкы, а? Боло турган ценасы канча, ака? 210 деп атам, түшүп берем. Тоголокко болобу? Түшүп беребиз, аке. 215 деп атыптыр, урматтуу көрөрмандар. Сүйлөшүп баалашасыздар, жаккан болсо аласыздар. Абалы жакшы, баасы келишим. Мобул Ланосту көрөлүчү. Баасын 200 000 тоголок деп жазып коюп кетиптир. 2008 дейт. Көрдүңүздөр, а? Баалашасыздар, сүйлөшүп көрөсүздөр, байланышып, жаккан болсо ала бересиздер. Ушул жактан дагы бир эки Ланостун бирөөсүн тарталы. Автомат коробка, 99-жылы чыгарылган, 1.5 объем, 7-8 литр расход кылат. 0551 66. Ээси бул жерде окшойт. Ээси барбы ушунун? Кайталайм. Кийинки Ланос котору. 65 17 02 0551 66 75. 2007 экен, 1.5 объем, 7-8 литр расход кылат, механика. Баасы 150 000 дейт. 150 000би? Байланыш үчүн телефон номери. Боло турганы канча? 25 61. 110дун өйдөсүнө бүтөт да, ака. 110дун өйдөсүнө. Өтө арзан. Өтө арзан экен, а? Мында базар боюнча эң Гидравлика? Гидравлика, неме бар? Кондиционер? Кондиционер бар. О. 2007 жылы. Электропакет? Ооба. А, жакшы. Урматтуу көрөрмандар, арзан баада экен. Сүйлөшөсүздөр, байланышасыздар, жогорудагы номерлерге чала бересиздер. Иштейт телефон, а? Иштейт, чалып ала бересиздер. Дагы бир Ланос. Свет жана суу. Кореядан алынып келген. Кызыл китеби да бар. 2001. Байланыш үчүн телефон Механика экен, 1.5 объем. 0500. Салам алейкум, ага. 30. Баасы канча болду? 260. Простой, бака? 30 80. Баардыгы простой экен. 260 дейт. Кайталайм. 0556. Гидравлика бар да? Полный комплектация бар, мотор гана простой. А, полный комплектациясы бар экен. Гидравлика. Көрдүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Алыңыздар. Транзит номер, дагы бир Ланос. 2005 чыгарылыптыр. Баасы жазылып турат. Жок, баасы жок экен, урматтуу көрөрмандар. Баасын жазбаптыр. Телефон номерлерин жазыптыр, кечиресиздер. Ички комплектациясын бир көргөзүп коеюн. Кайталайм. 0555. Простой экен. 29 00 01. Ээси ким экен, сиз эмеспи? Ээси жок экен, байланышасыздар. Текстиль фабрикасына жакын жерде жайгашкан. Баасы 500. Ланос дагы бир. Байланыш үчүн телефон номери 0507 97-жылы чыгарылган. 0106. Кайталайм. Байланыш үчүн телефон номери 0507 90 01 06. Простой бекен? Да, простой. Баардыгы простой. Боло турган баасы канча? 180 000 дейт, туугандар. Сүйлөшөсүздөр. Гидравлика барбы? Гидравлика бар экен. 3 43 50 0220 Сүйлөшүп ала бересиздер. 28 79 79. Кайталайм. 2006. 221 1,5 объем. 43 50 Механика. 0220 Ээси жок экен. 28. Телефон номерлерин жазып коюп туруп байланышасыздар. Жаккан болсо ала бересиздер. Документ баардыгы бар дейт. 170 000 кеми бар дейт. 2008. Простой экен. Гидравлика бар жогун сураш керек. Ака, кимден экен мынау? 76 58. Мынау кимдики? Болтабы? Баанын үстүнөн чыгыппыз. 200 000би? Телефон номерлери турат. 2007 экен жылы, механика. Простой бака? Гидравлика бар. Кондиционер бар. Боло турган баасы канча болот? Канча сурадыңыз, ака? Тартпай эле нарак неме кыла берген. Сизди тартпайм, ака, мына машинаны тартасам, сурап коеюн дегеним. 200 сурадыңызбы сиз? Бербейсизби анан 200 сураса? 180. Сурадыңызбы? Демек, 180ге сураптыр, 200 000 дептир агабыз. Берейин деп атасызбы, ака? Дидиңизге келди абы? Баалашыңыздар, ака, жакшылап. Бар ака, бар ака кылсаңыздар, ака. Ийгилик, ака. Мына көрдүңүздөр, а? Ушул 200 000 дептир. Дагы бир Ланос. Көрдүңүздөр, а, урматтуу көрөрмандар. 170 000 дейт. Срочно сатылат экен, 98-жылы чыгарылыптыр. Простой моторбу? Гидравлика бар, кондиционер. Бар. Боло турган баасы канча? 150 деп. 150 000 дептир, туугандар. Боло турган баасы. Мына, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Чалып. Жогорудагы номерлерге байланыша бересиздер. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн 23 апрелде Ланостор аябай эле аз түшүптүр, ошого байланыштуу тез эле тартып бүтүп калдым. Баалары менен тааныштырдым, таанышып алдыңыздар. Жаккан болсо бизге класс комментарий калтырыңыздар. Бизди колдоп турсаңыздар, биз сиздердин кызматыңыздардабыз. Дагы бир жолу ассалому алейкум.